Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля Мухаммадин ва али ва сахби ажмаин. Ад-Дурусу Нахва китебинин биринчи бөлүгү, 13-сабак. Ирабу ал-фи'ли ал-му'тал. Тактап айтканда, илдеттүү болгон фейлдин эробу, анын өзгөрүүсү туурасында. وإذا كان آخر المضارع ألفا أو واوا أو ياء سمي معتل الآخر дейт. Демек, музари фейлдин акыры алиф же вау же я менен аяктаса, мындай фейл эмне деп аталат? Суммия му'таллал ахир, акыры илдеттүү фейл деп аталат экен. Ва жузима бихадфи ахирихи ниябатан ани сукун. Бул акыры илдет болгон фейлдердин музаринин жазым болуусу кандайча болот дегенде, мына ошол аягындагы илдеттүү болгон тамгаларды кетирүү менен жазым болуп калат экен, сукундан орун басар болуп. Мисалы, лам яхша дегенде бул жерде алиф кеткен, валам яду дегенде бул жерде вау тамгасы кеткен, валам ярми дегенде я тамгасы хазф кылып кетирилген. Мына ушул илдеттүү тамгалардын кетүүсү менен жазым окулду деп эсептейт экенбиз, сукундан орун басар болуп. Амма насбу фаязхару алал вави. Ал эми насаб абалына келе турган болсок, насб болуусу, демек, вау менен келген этиште ачык көрүнүп келет. Ошондой эле я менен келген учурунда мында да ачык көрүнүп келет. Алифи. Ал эми алифте болсо, көмүскөдө тагдырда келет. Ал эми раф окулуусу бул үч абалда тең тагдырда болот экен. Идах, ачыктама. إذا كان آخر الفعل المضارع ألفا، эгерде фейл мударинин аягы алиф менен аяктаса, мисалы, яхша, яс'a, ялка деген сыяктуу, ав ваван, же вау тамгасы менен аяктаса, мисалы, яд'у, ясму, ялху деген сыяктуу, ав яан, же я менен аяктаса, мисалы, ярми, яси, ямши деген сыяктуу, булар эмне деп аталат экен? Суммиял фи'лу му'талал ахир. Бул учурда азыркы айтканыбыздын баардыгы акыры илдеттүү болгон этиш деп аталат экен. Ва жазмул фи'лил му'талил ахири ла якуну биссукун. Демек, акыры илдеттүү болгон фейлдин жазым болуусу сукун менен болбойт. Бал бихадфи ахирихи, балки ошол аягындагы илдеттүү болгон тамганы хазф кылуу, тактап айтканда, алып салуу, кетирүү менен болот экен. Ниябатан ани сукуни, сукундан орун басар болуп. فحذف الآخر هو من العلامات الفرعية. Мына ошол акырындагы илдеттүү болгон тамгаларды хазф кылып алып таштоо бул бутакча аламаттардан деп эсептелет. Мисалы, лам яхша, лам яс'a, ва лам ялка, ва лам яд'у, ва лам ясму, ва лам ялху, ва лам ярми, ва лам яси, ва лам ямши дегенде, бул жердеги алиф, вау, я тамгалары лам, жазым кылуучу лам тамганын кирүүсү менен жазым кылынган жана хазф кылынган. Ошол хазф кылынып, мына ошол харф илдеттердин баардыгы, илдет тамгалардын баардыгы кетирилген. Мына ошол илдеттүү тамгалардын кетүүсү менен жазым окулду деп эсептелет экен. Мына ошол харф илдеттердин кетүүсү эмне деп эсептелет? Аламат фар'ия, бутакча аламаттар деп эсептелет экен. Амма насбуху ва раф'уху фабил аламатайн аслиятайн. Эми бул акыры илдеттүү болгон этиштин насб болуусу жана раф болуусу фабил аламатайн аслиятайн, негизги белгилер менен болоору билишибиз керек. Ал кайсыл? Ад-дамма вал фатха. Фатха, дамма жана фатха болгон негизги белгилер менен өзгөрөт. Илля, бирок, аннал фатхата тукаддару алал алифи литааддури тахрикиха. Бирок мында эске алып кое турган нерсе, фатха болгон учурда, тактап айтканда, насб болгон учурунда фатха тагдыр кылынат, алал алифи, алифке тагдыр кылынат. Эмне үчүн? Литааддури тахрикиха, ага аракет берүү үзүрлүү болгондугу үчүн. Ва тадхару алал вави вал я. Ал эми вау жана яда бул фатха ачык көрүнүп келет. Мисалы, ан яд'ува, ан ярмия деген сыяктуу. Мисалы, ваддаммату тукаддару алал алифи литтааддур. Ал эми даммага келе турган болсок, бул алифте. Дамма тагдырда келет. Эмне үчүн? Литтааззури, үзүрлүү болгондугу үчүн. Ал эми дамма ва менен яда көмүскөдө келет тагдырда. Эмне үчүн? Лиссикли, оор болгондугу үчүн. Яғни вау менен яга дамма менен айтуу, бул эки тамганы оор болгондугу үчүн ташталган. Мына ошондуктан ва менен яда дамма негизги белги болгон дамма менен келет, бирок тагдырда көмүскөдө келет экен.